Ойлонбогула деген. Биринчиси жакырчылыкты, проблемаларды чечүүчү Алла. Ага өтө эле көп ойлонуп, чөгүп кетпе да, бар нерсеңи да жок кылып алба. Алла өзү чечет. Колуңдан келген аракетин кыл, бирок ага көп ойлонбо. Ла татафаккар фил факр. Демек, ошо жакырчылыктан сен көп ойлонбо. Ага эмне үчүн? Сен кайгың көбөйүп кетет да, дүйнөгө болгон ач көздүгүң күчөйөт, кайгы кыжалатчылыгың көбөйөт. Бир. Экинчиси, көп эле кам жей бербе дейт. Эмне, кимге? Ким сага зулумдук кылса, ошонун зулумдугу туурасында. Бирөө сени капа кылып койгон, бирөө сенин акыңды жеп койгон, укугуңду тебелеп койгон, кыскасы, сага зулумдук кылган, малыңа, жаныңа, абийириңе зулумдук кылган. Ла татафаккар.